Урматтуу төрага, урматтуу курултайчылар, мен сыйлаган инсандар, мен конституцияны окугам. Могу жерде айтып аткан балдар айтканды билем. Бул курултай керек, ал конституцияда жазылып калган. Мен болгонун айткан. Биз комитеттен аркага кайтарганда, могуларды оңдоп кел дегенде, силер эмне оңдоп келбей, бизди дагы көз боемочулук кылып, могул жерге бул мыйзамды алып келип атасыңар. Жакшы, азыр добуш өтүп кетти. Азыр таң аткычакта отурмакпыз бири бирибизге суроо берип. Мен курултайга каршы чыкканым жок, айтып атпаймынбы. Курултайды бир жакшынакай өткөрдүңөр, ошонун негизинде мыйзам жазып келбей белеңер? Мен ошону сунуш кылып атам. Сунуш кылсам, сунушту укпай атасыңар баардыгың. Эч нерсе өзгөрбөйт. Концепция деген бул жалпы багыт. Силер кантип жалпы багытты жазып келип, азыр бизге добуш бердирип алып, анан экинчи окууда өзгөртөсүңөр? Экинчи окууда могул жерде Дастан Далабаевич айтты: биз айткан сунуштарды оңдойсузбу дегенде, сиз айттыңыз, баардыгын оңдойм деп убада бербейм деп. Мен ошону айттым, аткарбайм деди деп. Экинчи окууда 50%, 70% өзгөрүп келсе, анда бул жаңы мыйзам болуп калып атпайбы. Ошону шашпагыла, карагыла. Момундай турушунда концепциясын да мен колдобойм. Себеп дегенде, концепция деген бул жалпы багыт. Кандай бир багытты кабыл алып алып туруп, анан ичин башкача кылып жазып чыгабыз биз? Туура, экинчи окууда сунуш берип өзгөртсөк болот анча мынча статьялар. Силер баардыгын жазып алыпсыңар го. Мына дагы окуп берейинчи. Тиги айылдык курултай эмне кереги бар дегенбиз, шаардыкы эмне кереги бар, көчөнүкү эмне кереги бар? Анан кийин местный кеңештин отчетун алып эмне кыласыңар алар менен? Иштегиле, сыйлайбыз курултайды. Мына жакшынакай өткөрдүңөр, дагы бир жолу айтып коеюн, ошондой эле өткөргүлө, таза өткөргүлө. Анан эл мурда каршы чыкты, эл мурда каршы чыкты эмес, мен мыйзамды айттым, мыйзамды жазганыңарды. Азыр Медер Кубаныч айтып атат, биз колдоп бердик эле деп. Тетиринче биз колдобой койгонбуз да, колдобой койгонбуз. 9 ай оңдодуңар, 9 айда бир жаңы деле бала төрөлүп калмак. Силер эч нерсени оңдобой, бизди көз боемочулук кылып алып келип атасыңар. Билбейм, кесиптештер, өзүңүздөр чечкиле. Рахмат, төрага, кечирип коесуз.